жетектерде ийгилик каалайбыз. Кезектеги каршылаштар Шумкарбек Жаныш уулу, кызыл бурчтан чыккан мушкер. Сакалчан, ал эми чачы алынган, тыкыр алынган, көк бурчтан чыккан бул болсо Бекжан Матысаев. Шумкарбек Жаныш уулу 1996 жылы 1 январда төрөлгөн. Ош облусунун Өзгөн районунан болот. Бою 1 метр 77 сантиметр. Спорттун чеберлигине талапкер. Жана Ихлас спорт клубунун өкүлү Арслан Тыныбековтун шакирти болуп эсептелет. Жана Бекжан Матысаев ал Чыңгызхандын тукуму деген, же Чыңгызхандын каны деген каймана аттын ээси. Ал дагы 1996 жылы төрөлгөн. Эки мушкер жаш курагы жагынан дээрлик бирдей, дээрлик тең. Ал эми салмак чеңбирдиктери деле мына 71 килограммда. Бойлорунун узундугу деле көп, узундугунда деле көп айырма жок. Кыргыз Республикасынын ВЕФ аматорсу турнирында 2017 жылы ошондо Бекжан Матысаев жеңишке ээ болгон. Муайтай боюнча, муайтай спорт түрүнүн өкүлү Шумкар клубунда машыгып келет. Елена Шевченконун шакирти. Азыр кандай өзү аркылуу артка ашырып тейкдаунду колдонду. Биз артты фондон ошол Елена Шевченкону көрүүдөбүз. Эгерде азыр кийинки кадрлардан байкалып калса, мен силерге сунуштай айтам. Елена Шевченко ал дал ушул Бекжан Матысаевдин сол тарабында байкап көрсөңүздөр, жолукчан турган Елена Шевченко аны азыр өзүнүн шакиртин жакшылап көзөмөлгө алып турат. Колун кайруу ыкмасы аягына чейин, эгерде ишке ашып кетсе жок, ал колун кайруу ыкмасын толук колдоно алган жок. Жана бул ирет колун кое берсе эле дал ошондой мына ошентип бул беттеште жеңүүчү аныкталды. Жана Бекжан Матысаев өзүнүн артыкчылыгын көрсөттү. Ошентип биринчи раунд эле өзүнүн мыктылыгын далилдеген, колун кайруу ыкмасы менен жеңип алган биз мушкерди Бекжан Матысаевди жеңиш менен куттуктайбыз. Бекжан Матысаев 2 минута 12 секундада Шумкарбек Жаныш уулун утуп алды.